Квартира без первоначального взноса алып, 3 жылдан кийин ал үйүн арендага берип иштетсе болот. Особенно көлдүн жээгинен апартмент алып, арендага беришет, буюрса, менин окуучуларым. Өзүң эмнени үйрөтөсүң, сенден эмнени үйрөнсөк болот, курстарың барбы деп сураган айымдар дагы аябай көп болуп жатат. Мен эмнени үйрөтөм? Мен өзүбүз иштебесек дагы, акчабызды иштеп, бизге кайра акча алып келүүчү жолдорду үйрөтөм. Башкача айтканда, инвестициянын түрлөрүн үйрөтөм. Бир эле кыймылсыз мүлккө инвестиция кылуу эмес, бул жакта сиз инвестициянын баардык түрлөрүн үйрөнөсүз. Кыргызстандын фондулук биржасына инвестиция кылганды, Американын фондулук биржасына инвестиция кылганды, алтынга инвестиция кылганды, бизнеске инвестиция кылганды, автоунаага, кыймылсыз мүлккө, бак дарактарга, мал жандыкка деги эле инвестициянын түрлөрүн үйрөнүп, өзүңүзгө туура келгенин тандап инвестиция.